Кудайдан айткан маңдайга. Дос деген ыйык куш болот, бир болгон жаман жакшыдан. Дос деген сендей дос болот, дос деген сендей дос болот. Мен ушуга деле макул болот элем, Садырдын ордуна отуруп туруп, Садырды чыгарганга. Адамга адам туш болот, бир болгон өйдө төмөндө. Дос деген сендей дос болот, дос деген сендей дос болот. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн, досум. Баары өтөт, баары калат экен, досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун, мазмуну ушундай бул тосттун. Кантип биз коррупционерди колдойбуз, Садырды колдобой коебуз? Кантип биз коррупционерге эртең той кылып беребиз, а Садырды түрмөдө калтырабыз? Андай болбойт. Силер дагы кайдыгер эместикти көрсөтүп, колдоп коюңуздарды суранамын. Садырды чыгарабыз, туугандар. Мына мен чыгарамын, кудай кааласа. Мазмуну ушундай, мазмуну ушундай бул тосттун. Пайдаңа карап дос болсо, акыры бир күн кас болот. Достуктун антын сатпаган, дос деген сендей дос болот. Урматтуу туугандар, менин эң негизги максатым болгон Садырды чыгарып алам деген үмүтүм болгон. Буларда акча жок, бийлик буларды колдобойт. Биз акчалууларга барайлы, бийлик колдогон партияга барайлы деп, ошолорго кетип калды, туугандар. Мен жалгыз калдым ошондо. Мазмуну ушундай бул тосттун. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн, досум. Баары өтөт, баары. Кудай кааласа, кайсы бир убакыттардан кийин биздин Садыр экөөбүздүн достугубуз боюнча адамдар эстейт, адамдар эстейт. Бул тарыхта калат, туугандар. Мазмуну ушундай, мазмуну ушундай бул тосттун.